Сын пикирди мен айтам, айтып келгенмин, айта берем. Сын пикир айтканда мен анын костюму туура эмес экен же ботинкеси кыйшык экен деген сын пикир айтпайм. Мен сын пикир айтсам, конституция боюнча, мыйзам боюнча айтам, кабыл алынган чечимдер боюнча айтам. Алардын сындаганы менин мүнөзүмдү сындайт. Айырмасы ушунда: мен мамлекеттик позициядан сын айтам, алар жеке менин мүнөзүмө асылып сындашат, жеке менин адамдык сапатыма асылышат. Мен алардын адамдык сапатына өзү менен өзү болсун, барчу жерге барганда жообун берет. Мен алардын кабыл алган чечимине сындайм. Ошол эле Садыр Жапаровдун өзүнө жана үй бүлөсүнө көрсөтүп аткан кордук болуп атканда, ошондо дагы мен пикиримди айтканмын ошондогу бийликтегилерге. Түшүнүп атасызбы? Садыр Жапаровду жек көрүп, ал менин күндөшүм эмес. Садыр Жапаровдун атасы каза болгондо, ошол мен барып топурак салып, ошол жерден катышып келген кишимин. Мени бирөө милдеттүү кыла алган эмес. Ошол жака барып көрүнүп калсаңыз, жакшы эмес болуп калат деп мени дагы эскерткен бийликтер болгон ошол жерде. Мага баары бир, менин каалоом ал, менин укугум ал. Мен эми байланып калган бир торпок же бир кой эмесмин да, кайда байлап, кайда жетелесе, ошол жака кете берген анан.